Кыргызстандын калкынын саны жыл сайын өсүп жатат. Жаңы үйлөр, мектептер, фабрикалар жана заводдор курулууда. Мунун баарына электр энергиясы керек. Биз жарыкты күйгүзөбүз, телефонубузду кубаттайбыз, компьютерде иштейбиз, кечки тамак даярдайбыз, кондиционерди иштетебиз жана көп учурда ар бир иш аракетке канча энергия кетерин ойлонбойбуз. Бирок бир олуттуу көйгөй бар: дүйнөдө суу азайып баратат. Ал эми дал ушул суу биздин өлкөдө электр энергиясын өндүрүүнүн негизи. Суу азайганда энергия өндүрүү кыйыныраак жана кымбатыраак болуп калат. Ошондуктан электр энергиясын үнөмдөө жөн гана жакшы адат эмес, бул биздин доордун зарылчылыгы. Энергияны сактоо менен биз ресурстарды гана эмес, үй бүлөлүк чыгымдарды да азайтабыз. Башкача айтканда, үй бүлө бюджети үчүн үнөм кылабыз. Ар бирибиз эмне кылуубуз керек? Бөлмөдөн чыкканда жарыкты өчүрүңүз. Электр буюмдары электр тогуна туташкан бойдон калбасын. Энергияны үнөмдөөчү лампаларды жана А класстагы техниканы колдонуңуз. Бүгүн энергияны үнөмдөсөк, эртеңки жарыкты сактап калабыз.